Максат Абдуахап улы тилсиз жоого жем болгондордун бири. Ал ашканасын мындан 15 күн мурун иштетип баштаган. Насе алып ишкердикти баштаган Максат учурда чыгымдарды кантип төлөйм деген ойдо турганын айтат. Бир да күйгөнбүз. Бул экинчи жолу бизге сабак болду. Анан ошол эми кайрадан басынып эмне кылыш керек? Эми муну ким көтөрөт, ким кылат, эч ким билбейт. Бул жерде охранниги сменге чыккан маалда, таңкы саат 4-тө көргөндө биздин кошунабызга чыккан, жаныбыздагы ашканадан. Ошондон чыгып, эки жакка тарап кеткен. Ошол себептен бизде эчтеке калган эмес, күйүп күл болгон. Биз бул жакка 3 фаза киргизгенбиз. Себеп 3 фаза киргизбесең болбойт ашканага. Себеп көп нерсе сайылат, плита жана башка нерселер. Ошол себептен бардык талапка жооп бере турган нерселерди баарын аткарганбыз. 10 миллионго жакын товар бар эле магазинде. 10 миллиондой холодильник бар. Бар жок бар эле магазин толот. Эми энди кусуп болуп күйүп кеткен үчүн жардам берет энди. Кайрылыкмак койсоңор. Анан бул фирмалардан баардык нерсеге талтышуу болгон. Алардан контроль жетирмалар жардам берет. Ал эми өрт чыккан ашкананын ээси өрт коопсуздугуна көңүл бурулганын белгилейт. Сиздерден баштап алып атат. Бизде эки деле кичине плита бар эле. Анан бизде основной нерсе көмүр менен кылынат. Төрт очак бар. Сиздерден башталды деп атат, эми билбейм. Болсо алтыда төрттө холодильник бар эле бизде. Биз күчтүү тоям иштетпейбиз. Бизге ол 3-4 фазалы нерселер кетпейт. Эми билбейм. Мындай монтаждар талапка жооп береби эле? Талапка жооп берет, базар пул берген го. Бирдеке болсо базардан чакырылат го. Өрт Исхак Болоткан айыл аймагындагы Байман Баатыр базарында таңкы саат 4:30 чамасында башталган. Тилсиз жоодон 4 ашкана, 4 контейнер, 1 соода дүкөнү толук өрттөнгөн. Ашкана күйдү деп кабар келди. Кесек ашканадан өтүп аткан экен. Ашканалардын абалы кандай, электр коопсуздуктарына жооп бербейби эле? Сырткы тарабы полный жооп берет, ички тарабы жеке ишкерлер болгон үчүн ички тарабына биз жооп бере албайбыз. Эртең мененки 4:29 маалымат түшкөн. Жерине Кадамжай району боюнча өзгөчө курдалдар бөлүмүнүн өрткө каршы куткар бөлүктөрүнөн 4 күчүр менен эсеп тартылган. Учурда өрттү толук өчүрүп бүтүп, өрттүн келип чыгуу себеби жана келтирилген материалдык чыгымдар такталууда. Эске салсак, өткөн айда да аталган базарда өрт чыгып, 19 контейнер, 6 ашкана, 3 магазин күйгөн. Учурда калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Ажамал Мурзадоолат кызы, Салам Медиа, Баткен.